Салют достор, дагы бир жолу амандашканыбызга кубанычтабыз. Бүгүнкү күнүңүз сонун өтүп атат деген ишенимдебиз. Эгер бизди көрүп жатсаңыз, анда маанайыңыз 5. Бүгүнкү кыска уктуруубузда кызыктуу жана абдан пайдалуу бир маалыматтарды сунуштайбыз. Ар бирибиз кимдир бирөөнү карап, эмнеге бул мындай, эмнеге бул нерсени оңой эле жасап коет, а мен кыла албайм деп ойлошубуз мүмкүн. Же болбосо кайсы бир жеринде тескерисинче, мен эмнеге анта албайм, мен эмнеге эл катары жүрө албайм, эмнеге мен муну кылышым керек же кыла албайм, же тескерисинче кылгым келип турат деп кайсы бир сапаттарыбызга суктанып, же сапаттарыбызды жаман көрүп келишибиз мүмкүн. Айтор, бүгүнкү темабыз күчтүү жактар тууралуу сөз болмокчу. Бул психологиялык сферадагы тема. Анан албетте коногубуз бар, эксперт коногубуз бар. Коногубуз болсо Элдик медициналык клиникасынын психологу Сейилик Калдыбаева. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Көрөрмандарыбыз менен учурашып алыңыз. Саламатсыздарбы, ардактуу көрөрмандар жана угармандар. Кайрадан көрүшүп, угушуп жатканыма кубанычтамын. Иштериңиз жакшыбы? Буюрса. Анан мен Сейил эжени кичине болсо да тааныйм. Анан Сейил эженин күчтүү жактарын билем. Аябай адамдарга позитив тартуулап жүрөт. Дайыма жылмайып, кыла аласың, муну кыла аласың деп шыктандырып, ушундай бир сонун, жагымдуу атмосфераны өзү менен алып жүрөт. Абдан кубанычтабыз сиздин бар экениңиз үчүн. Рахмат. Кеттик анда. Адамдын күчтүү жактары. Ушундай барбы? Негизи эле күчтүү, анан алсыз жактарым деген түшүнүк барбы? Бул кайдан келген түшүнүк? Бул ар бир адамдын күчтүү жагы бар, бирок күчтүү жак деп качан айтсак болот да. Негизи башынан баштасам, ар бир адам төрөлгөндө эле буга чейин бир көрсөтүүбүздө айткан элек 8ден 12ге чейин күчтүү жак менен төрөлөт экен депчи. Бул күчтүү жак деп аталбайт, азырынча талант. 8ден 12 болгондо бул адамдын ошо сапаттары да. Адамда төрөлгөндө эле тубаса 8ден 12 талант менен төрөлөт экен да. Муну бул 30 жылдык жок деген калп экен да. Ооба, бул изилдөөлөр көргөзгөн да. Бул жөн эле бир желден алынган факт эмес. Ар бир адамды Кудай куру калтырган эмес. Муну биз элибизде деле айтып келебиз да. Тек гана биздин көйгөй ошол күчтүү жактарыбыз, ошол таланттарыбызды билбегенибизде, жана ошол таланттарга фокус кылбастан, таланттарга энергия жумшабастан, ошол таланттарыбызды күчтүү жакка айландырбастан, тескерисинче мен биягым жакшы эле да эми, мен алсыз жагымды өстүрөйүн, алсыз жагым менен иштешейин деп атат. Анан акырында натыйжада биз күчтүү жагыбыз көмүлүп кала берет дагы. Алсыз жагыбыздан укмуш болуп чыгып кетпейт. Ал алсыз жагыбыз бир жеткирсек, бир эптеп септеп бир көтөрөбүз, бирок ошентип отуруп анан биз өзүбүздү жоготуп алабыз да. Ошол себептен адам эң биринчи бул нерсенин тести бар, кадимкидей эле бул сайтка кирсе тест тапшырып көрсө болот. Бул $10 турат. Анан ошол жерде ал тестти жасап чыккан университет адамдын 5 күчтүү жагын таап берет. Анан ошол 5 талантын таап берет. Башкача айтканда, анан 5 талантка бул формула, күчтүү жактын формуласы мындай да. Талант кошуу билим. Ошо талантыңа жараша билим алышың керек. Билим кошуу көндүмдөр. Ошо билимдериңди көндүмдөр менен бекемдешиң керек. Анан кошуу практика, көп иш жүзүнө ашырып, анан барабар күчтүү жак болуп келет. Демек, күчтүү жактын бизде болгон үрөөнү эле бар экен да, э? Ооба, бизде талант бар. Жакшы жери биз куру калган эмеспиз да. Биздин тапшырма, биздин милдет ошол талантыбызды күчтүү жакка чейин өстүрүү да. Анан алдыга койгон максаттарыбызга ошол күчтүү жактарыбызды колдонуп жетүү. Күчтүү жактар дегенде көрөрмандарыбыз, угармандарыбыз бул эмне болгон күчтүү жактар деп калбасын. Балким кичине бир мисалдап айта кетсек, кандай күчтүү жактар болот? Бул эмне жөнүндө сөз кылып атабыз? 34 күчтүү жакты аныктап чыгышкан. Алардын арасына мисалы окуучу деген күчтүү жак бар, гармония деген күчтүү жак бар. Бул тынчтыкты сүйгөн адам. Ушпайлы деп тынчтык сактаган, кайсы бир кырдаал курчуп баратса жумшартып жиберген адамдар да. Табиятынан эле ошондой. Сен коркоксуң деп айтпай эле коюш керек экен. Жок, алар коркок эмес. Алардын күчтүү таланты бул тынчтыкты сактоочулар, тынчтык түзүүчүлөр да. Же болсо окуучу деген күчтүү жак бар. Бул окумайынча тура албаган адам. Окуганды аябай жакшы көргөн адамдар да. Карганды деле окуп жүрөсүң деп айтпай эле коюш керек. Аларга айтпаш керек, алар окуй берет, өмүр бою окуй берет да. Дагы бир күчтүү жак бар, бул позитивдүүлүк. Ал адам кайда болбосун өзүнүн кадимкидей позитив чыгып турат. Же болбосо дагы бир күчтүү жакты атап кетсек, бул эмпатия деп коет. Башка адамдарды укмуш сезе билет да. Жарым сөзүнөн түшүнөт, кабак кашынан түшүнөт. Санай берсек абдан көп, 34 күчтүү жак бар да. Стратегия деген бар. Укмуш мезгилинде бат эле стратегический пландарды түзө коет.
убеждение деген бар, толтура Ишендирип коюлат 34 адамды. өзүнүн баалуулуктары бар, ошого бекем турган адам да, мисалы убеждение деген. Же болбосо дагы бир күчтүү жак бар, мамиле кура билүү. Ал адам аябай мыкты мамиле курат да. Санай берсек, бул 34 күчтүү жак. Эгер ким кызыкса, мага кайрылса, мен ошол тесттен эгер өткүсү келсе, өтүп келсе, анан ошол күчтүү жакты кантип, талантты кантип күчтүү жакка айландырыш керек, анан аны менен өзүңдүн максатыңа кантип жетиш керек, ошол күчтүү жак менен алсыз жактарыңды кантип компенсация кылса болот. Ушул жаатта кадимкидей консультация кылып берем да. Эгерде адамда талант бар болсо, анын балким бала чактагы кыялы мен чоңойгондо мисалы актриса болгум келет деп кыялданып, балким үйдө баягы бала чакта жүргөндө ата энесине бир нерселерди коюп берип жүрсө, бирок кийин уялып же кайсы бир жагдайлардан улам басылып калса, анда ал жашоосунда өзүнүн ордун таппай калган адам болуп калабы же кандай болот? Ооба, качан бул биздин талантыбыз экенин кантип түшүнсөк болот да. Биз ошол талантыбызды колдонгондо биз энергияга толобуз. Биздин көздөрүбүз күйөт, жанат, Сүйүнөбүз. биз сүйүнөбүз, чарчабайбыз, тескерисинче күчкө толобуз да. Бул нерсеге биз күчүбүздү жумшабайбыз, бизден өзүнөн өзү эле куюлуп ашып ташып турса, бул сенин талантың. Демек, муну күчтүү жакка айландырыш керек да. Качан мисалы окуганда сен чарчабай, тескерисинче энергияга толуп атсаң, демек бул сенин окуучу экениңен кабар берет. Же болбосо сен качан тынчтык жаратып атканда, тынчтык түзүп атканда энергияга, кубанычка толуп атсаң, анда бул сенин гармония дегениңен кабар берет да. Ошондуктан күчтүү жак экенин аныкташ керек. Качан сен кубанып атсаң, энергия алып атсаң, бул нерсе сени чарчатпаса, тескерисинче күч кубатка толуп атсаң, бул сенин талантың. Баягы бир элде айтып коет эмеспи, жумушуңду сүйбөсөң күнөө депчи. Анысы кандай? Эгерде өзүң жумушуңду ошол талантыңа ылайыктуу таба ала турган болсоң, демек ал жумуш бактылуу адам сага рахат тартуулайт. Рахат тартуулайт, чарчабайсың да. Кайда жүрбө, кандай иш кылба, бирок рахат тартуулайт. Ооба. Демек, бул жерден мен ойлоп кеттим, ата эненин ролу чоң экен да, баланын ошол талантын байкап, анан өстүргөнгө Ооба. жардам берип. Бул бала чагыбызда эле бар нерсе. Ооба, мисалы менин кичүү баламда ажардуулук деген күчтүү жак бар да, обаяние деп коет орусча. Ал бардык адамдарга ушундай өзүнүн обаяниясы менен ичи коюнуна кирип тартып алат да. Эми мен муну өстүрүшүм керек жана ошол обаяниясы менен өзүнүн максаттарына жеткенди үйрөтүшүм керек да. Бул абдан сонун күчтүү жак. Абдан сонун кызыктуу экен. Сейилже сизге ыраазычылык айтабыз келип бергендиңиз үчүн. Ал эми угармандарыбызга, көрөрмандарыбызга эмне дейбиз? Эгер бул тема сиз үчүн кызыктуу болуп, өзүңүздүн күчтүү жактарыңызды, өзүңүздүн жашоодогу ордуңузду тапкыңыз келип турса, эгер балким сиз студент болсоңуз, окуп жүрсөңүз же балким мектеп окуучусу болсоңуз, жашооңузда өзүңүздүн бактылуулугуңузду дагы да күчөткүңүз келсе, анда ордуңузду табыңыз. Жардам керек боло турган болсо, элдик медициналык клиниканын психологу Сейил Калдыбаевага кайрылсаңыздар болот. Эжекем жардам берет деп ойлойм. Байланышып өзүнчө бир таап алсаңыздар болот экен. Ал эми баардыгыңыздарга бактылуу болуңуздар, сүйүп жумушуңузду, алектенген ишиңизди сүйүңүз, анткени бул чындыгында бизге рахат тартуулайт. Кызматыңыздарда мен Айнура Миразарова. Кийинки уктуруулардан көрүшкөнчө жана